Suzakta balбакчанын жетекчисине карата кылмыш иши козголду. Башкы прокуратура текшерүү учурунда Барпайыл өкмөтүндө жайгашкан балдар бакчанын мурунку жетекчиси өзүнүн кызмат абалынан пайдаланып, эмгектенбеген бир нече адамдарга иштеди деген эмгек табилдерин толтуруп жүргөнү аныкталды. Натыйжада 2015-2021 жылдар аралыгында жалпы 1 миллион 170 миң сом мыйзамсыз чегерип алганы такталды. Аталган факты боюнча райондук прокуратура тарабынан кылмыш иши козголуп, учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө.